Бакай банктын ислам каржы борборун бөлүмү эми Оштогу кардарларды тейлеп баштайт. Ислам багыттары боюнча каржылоо кызматын көрсөткөн борбор Ош шаарындагы Курманжандатка 105 тарегине ачылды. Борборинг алгач эле мурабаха делинген каржы мүмкүнчүлүктөрүн кардарларына сунуштайт. Мында түрдүү тиричилик техникалары, компьютердик жабдууларды, эмеректерди бөлүп төлөө шарттары менен алса болот. Бул эреже менен кардардын казынасындагы жагдайларды эске алышкан, артыкчылыгы 100% жок. Банк кардар үчүн алган буюмду узак мөөнөтүнө кайра сатуу жолу менен жүргүзөт. Бизге кайрылган кардардын каалоосу боюнча кандай бир объекти же буюмду же машина же үй жана башка нерселерди сатып алып өзүнүн соода наркын мындайча айтканда кошуп анан кайра узартылган мөөнөткө кардарларга берилет. Бүгүнкү күнү бул 5 жылга чейин каралып жатат. Ошондой эле сиз карт Хасан же акча каражаттары керек болгон учурга чейин депозиттик эсептерди ачуу кызматындагы пайдалана аласыз. Бул кызматта ислам каржылоо борборуна каражаттын негизги суммасы гана төлөнөт. Бул система Кыргызстандын рыногуна эми гана кирип жатат. Эч кандай пайыз кошулбайт. Биз жарандардын колдонуу пайдалануу талаптарын аткарабыз. Ал үчүн өзүбүз керектөөчүлөрдүн буюмдарын сатып алып, кайра ыңгайлуу мөөнөт келишим баада сатып беребиз. Пайыз түшүнүгү ислам шариятына туура келбегендиктен, Ош шаарындагы жарандар кыйналып келишкен. Эми биз мындай ыңгайсыздыктарды жоёбуз. Либо вообще отказываться от этих услуг. Мындай мүмкүнчүлүктөр аркылуу жарандарга ыңгайлуулук түзүп берүү борбордун негизги максаты. Ал эми Тойгонбай Жээнбеков ислам каржылоо борборунун алгачкы кардары болууга жетишти. Ал турак жай сатып алуу үчүн төмөнкү пайыз менен акча алды. Эми ошол мен, например, алган акчадан этебир 50-60 миң пайыз немеси разницасы бар экен да, баягы эсептеп келгендечи. 5 жылга деч деле мен эсептеп туруп, мүмкүнчүлүгүм эсептеп 3 жылга договор түздүм. 3 жылга договор түзүп алып атам. Рахмат ошо ислам принциптери менен ачылган банктын кызматкерлерине. Алдыда ушундай эле борбор Кыргызстандын Жалал-Абад, Талас, Нарын сыяктуу шаарларында ачылат. Ислам каржылоо борбору КМШ боюнча Бакай банк тарабынан түзүлгөн ислам принциптери менен тейлөөчү жалгыз мекеме. Нуржамал Баргыбаева, Акниет Кенешев, 7-канал, Ош.